Кыргызстанда медиа жана журналистика тармагындагы мейкин аталышындагы президенттик сыйлык түзүлдү. Июнь айынын башында тиешелүү жарлыкка Садыр Жапаров кол койгон. Максаты жалпыга маалымдоо каражаттары жана журналистика тармагындагы жетишкендиктерди баалоо, кесиптин кадыр баркын жогорулатуу, журналисттердин чыгармачылык активдүүлүгүнө дем берүү. Буга чейин көп журналисттер арасында мамлекеттик бийлик тарабынан колдо жалпы эле журналисттерге тегиз жүрбөйт деген сөздөр да бар болчу. Мен ойлойм, ушул сыйлыктан кийин баарына калыстык болот жана шарт түзүлөт деп айтсак болот. Комиссия 11 адамдан турат, анын 9-у көз карандысыз ар кайсы медиа ресурстардан тандалып алынды. Сынакка материалдар 10 номинация боюнча кабыл алынат. Ага бир эл бир түндүк, Керемет Кыргызстан, Салык өнүгүүгө салым, Таза мекен, Билим келечек, Куттуу элет, Мекен жана Мен, Мекендештер, Кыргызстанда чыгарылган жана сергек жашоо деген темалар тандалып алынган. Ар бир жеңүүчүгө 1 миллион сомдон ыйгарылат. Бул сыйлык өзүнүн ордунда, учурунда чыгып атат десем жаңылышпайм да, анткени бир топ жылдан бери журналистика жаатына мындай бир момундай иш болуп эле келе да, момундай иш чара. Анткени азыр журналисттердин арасында мындай ат салышсак деген, атандашсак деген жакшы мааниде да, мына ушундай бир ичибизден бир чыгармачылык кытыгылоо пайда болду да. Анан албетте кийинки жаш журналисттердин дагы өсүүсүнө бул абдан жакшы түрткү берет деп эсептейм. Калыстар тобунун басымдуу бөлүгүн көз карандысыз медиа эксперттер түзөт. Алардын баары журналистика, медиа, кинематография, телерадио берүү, маданият жана искусство тармагынын квалификациялуу адистери. Сыйлыктын жобосуна ылайык катышуучулар 3-тен ашык эмес номинацияга өтүнмө бере алат. Бир номинация боюнча циклдан бир гана материалды берүүгө укуктуу, мамлекеттик же расмий тилде кабыл алынат. Комиссиялар иштей баштады, журналистик материалдарды кабыл ала башташты. Кудай буйруса жылдын аягында жыйынтыгы чыгарылат деген ойдобуз. Эң башкысы бул сыйлыктын өлчөмү 10 миллион сомдун тегерегинде экендиги. Мындай деген деги биздин басма сөз тарыхында биринчи жолу болуп олтурат. Сынакка берилген материалдар үстүбүздөгү жылдын 1 январынан тартып 1 октябрына чейин жарыяланышы керек. Жеңүүчүлөр 7 ноябр маалымат жана басма сөз күнүнө карата расмий иш чарада аныкталат. Конкурска мамлекеттик, жалпыга маалымдоо каражаттарынын өкүлдөрү жана көз карандысыз журналисттер да катыша алат. Ал эми президенттик администрациясынын маалыматтык кызматы белгилегендей, сынак ачык айкын өтөт. Иният Эргешева, Мирлан Жаныбеков, ЛТР Бишкек.